Сакадай бою сары алтын, Базар Коргон билет бул аттын баркын дейт. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу кечиңиздер менен. Бүгүн мен сиздерге ушул Беш Бадамдагы Быйты балбандын сары атынын баласы тууралуу маалымат берейин. Анда эмесе класстан басып, каналга катталып, тектүү кыргыз жылкысынан ат кылам деген жигиттерге мына ушул видеону таратып өтүңүздөр. Бүгүнкү сатууга чыгып аткан өспүрүмдүн каймана атынан баштасак, Орус каймана аты менен аталат экен. Жашы учурда 2 жаш кунан дейт. Бою башы жакшы, ден соолук, буту колу, мүнөзү баары жайында дейт. Дал мына ушул Гүлсары сары аттын баласы, энеси ушул кара бээ. Гүлсарынын бул прямой баласы Орус дейт. А кечээ сатылганы ак кеме, ал баласынын баласы эле дейт. Баасына келсек, 250 000 жакыны дейт. Сиздерди кызыктырган баардык суроолорго экрандагы номерлер толугу менен жооп берет. Аттын дареги, тайдын турган жери Беш Бадам айылы, Базар Коргон районунда экен. Келип көрүп, минип, баалашып алсаңыздар болот. Ата канат десең чыда, о чиркин дүнүйө.